көз ачып жумганча далай жылдар кете турбайбы? 1941-1945 жылдардагы улуу ата мекендик согуштун биздин аталардын жеңиш менен аяктаганына быйыл 75 жыл толот. Күндөр жана айлар канаттуу куш сыяктуу зыпылдап өтүп жатат. Адамзаттын тарыхындагы эң эле катуу, коркунучтуу жана эң эле көп кан төгүлгөн ал согушка миллиондор катышкан. Социалисттик ата конуштун көз каранды болбостугу үчүн, советтик элдердин эркиндиги үчүн миллиондогон адамдар баатырларча курман болушту, жарадар болушту. Алар өз кандарын төгүп, тарыхый улуу жеңишке өз салымдарын кошушту. Мына ошол миллиондордун арасында биздин көптөгөн аталарыбыз да болушкан. Алардын көпчүлүгү согуш майданында курман болушту. Чабуулда бара жатышып, окко учушту. Ал эми кээ бир аталарыбыз катуу жарадар болушуп кайтышты. Согуштан кийин кайтыш болушту. Азыркы күндө тирүү жүргөндөрү берин серин саналуу гана калды. 75 жыл деген оңой эмес. Окоптордун, траншеялардын, блиндаждардын ал турсун согушта курман болгон аталарыбыздын, жоокерлердин бейиттеринин көбүн кыртыш басып, чын басып, токой өсүп билгиспей калды. Советтик армиянын солдатынын эч нерседен жалтанбаган эр жүрөктүүлүгү, баатырлык иштери эч качан унутулбайт. Согуш майданында болуп, солдаттар менен бирге окопто жатып, чабуулга бирге кирген аталарыбыздын иши, өмүр жолу даңктуу жана ардактуу. Биз кийинки урпактары алардын арбагына таазим этебиз. Эч качан эч нерсе унутулбайт. 75 жыл эртого унутулган болуп турат өткөндөн кече бүгүн такты салган ал согуш жерге сууга көтөрүшкөн улуулар тоодой жүгүн мекен үчүн кармашып уйку көрбөй канчадан окко тосту төшүн бул согушта башкага көңүл бөлбөй аяган жок тынчтык деп адам өзүн. Жеңиш, жер дүңгүрөп чыга түн. Жеңиш, 4 жыл бою күткөн күн. Фашисттердин ичер суусу күткөн күн. Жеңиш, эл кубанды ыйлаган, жер кубанды шаарлары кыйраган, күн да көктөп, мээрим төгүп сыйланган. Андан жүрөктөр жарыларга аз калды, эми жыргал күн өтөр, тынчтык заман башталып. Мен согушту каалабаймын, каалабайбыз өрттү биз. Өрттөнбөсүн, кыйрабасын, гүлдөп турган кең мекен. Ушул биздин оюбуз, тилегибиз. Согуш курсун, согушту бүт билебиз. Тынчтык сен асмандагы күндөйсүң, тынчтык сен жайына өскөн гүлдөйсүң. Ар дайым акыйкат жол менен адамды жашоого үндөйсүң. Көп учкөндөр көккө канат сермеген, көргөн сайын көңүл толкуп термелен. Учуча бер, көп учкөндөр көкөлөп, урмат сыйдын, оту өчпөй жагылсын. Жеңиш күнү алыстагы от болуп, көрүнчү эле араң жанган жок болуп. Өртүчәнді кечик чабуу салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам, дары жыттанган адамдардын самайларын ак чалган көздөрүнөн жаш кылдырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү.